кино бүже сериалы дал ушул темада кеп кылуудабыз. Конокторубуз дагы келүүдө. Бирок темага тиешелүү конобуз келип калды. Ал болсо жакында гана баарыбыз абдан баарыбызды күлкүгө бөлөгөн десем болот. Эл укпасын тасмасындагы өзгөчө ролду жараткан, баш каармандын ролун жараткан, сүрдөп аткан азыркы учурда жаш актер Нуртилек Жапаров бүгүнбүздө конокто. Кутман таңыз менен. Кош болдук. Саламатчылык. Түрчө аралашып кеттик, баары дароо байкалды. Кош болдук дегенде. Бираз сүрдөн атабыз, экинчи, үчүнчү эфир болуп атат. Акырындан көнүп баштадык. Эми мындай жашоого көнүш керек, кантсе дагы актерлор, ырчылар көнөтүнүштү. Келиңиз, мына кинону көрө элек инсандар да болуш керек. Кино эмне тууралуу? Комедия, бул семейный фильм деп айтсак болот. Үй бүлөңөр менен барып көрсөңөр болот. Эми кандай десем, бул жерде деген кинодо деген мынакындай бел куда эме бешик куда деп коет. Анан да ошондой да, эми кудалар үй бүлөлүк када салт э мындайча айтканда абдан күлкүлүү, барып көрүп келесел. Кантип актердук кесипти тандап калдым? Актердук кесипти 9-класста бир кыялданып жүрчүбүз, 9-кластарда андан кийин 10-11-класста башка жакты, башка кесипти тандап бараткан болчубуз. Анан кайра ушул актердук жака тапшырып калдык Манаска. Манаста ушул 5 жыл окуп бүтүп, ошентип акырын акырын ийгиликтерге жетип атабыз. Демек профессионалдуу актер экенсиңер? Албетте. Билими бар эң башкысы. Голливуд тасмаларынан кимдин ролу абдан жагат? Голливуд тасмасынан Крис Эванс деген актер бар. Көргөндүрсүз, таанысыңар го дейм, Крис Эванс. Ватсаптан жазышып турасыз. Эме Мститель деген кинодо аткарат, Капитан Америка болуп. Ошол актер аябай жагат. Мындай эмеси актердун образы жагат да ошол кинодогучу. Мындай актер өзү кандай экенин билбейбиз. Жашоосунда э? Жашоосунда кандай экенин. Жакшы. Кандай киноларга тартылгыңар келет өзү негизи? Өзүбүзбү? Көбүнчөсү драма, комедия эмес да. Биз ойлогон, мен ойлогон болчумун ушул кино биринчи дебютный драма болот го депчи. Ушундай болуп комедияга тартылып калдык. Бул да жакшы. Ооба. Асел да актриса болгусу келип жүрөт, тасмага тартылгысы келип, балким чогуу аткарып каларсыңар дегендей. Кинодон тышкары эмне менен алектенесиз? Кинодон тышкары өзүм оператор болом. Эми азыр күз эмес беле, күз мезгилинде тойлорду дагы тартып калабыз дегендей, свадьбаларды. Ошол өзүбүздүн студиябыз бар, ошол студияны иштетебиз. Демек куругуп жүрбөйсүз э? Мынакей айтып калыңыз, актердук билимди алып бүттүм деп. Көпчүлүктөр айтат, актердук билимди алып бүтүп эле актер болуп кеткендер көп эмес деп, андайлар дагы аз деп. Келечекте өзүңдү актер катары көрөсүңбү? Албетте, анткени менин өзүмдүн чоң максаттарым бар. Дагы кандай десем, бир долгосрочный деп коет, ошол узак мөөнөттүү. Узак мөөнөттүкү 5 жылдык өзүмдүн максатым бар, целим бар. Ошол 5 жылдык, анан 3 жылдык, анан 1 жылдык ушундай цель, өзүм пландарым коюп алгам да. Ошол максаттарыма жеткенге азыр тандан аябай умтулуп атам да. Кыргызстанда эле актер чеберчилигиңерди уланткыңар келеби, же башка өлкөлөргө чыккыңар келеби? Ушул биринчи жылы кудайым буюрса могу 2018-ге чейин, 2018 бүткүчө ушу Кыргызстанда аябай атактуу болуп number one дейт го, ошол биринчи орунга жеткенге аракет кылабыз. Андан ары Кыргызстан менен эле чектелбейбиз, дагы СНГга кетебиз, СНГдан Европага, анан мирге чейин жеткенге аракет кылабыз. А биздин актерлордун, азыркы учурдагы актерлорду кимди эмдейм баалайсыз? Азыркы учурдагы актерлорду уялатам деле ушул суроого даярдан болуп турушту. Негизи эле же болбосо Голливуд жылдызы болсун, орусиялык актер болсун, мынакей ушул актердой роль жаратсам, адамгерчиликтүү, тасмадан сырткары дагы жашоосу менен маалыматың бар адам сен баалаган? Мен көбүнчөсү характерим, характер деп коет. Мүнөзүңүз? Мүнөзүбүз, ошо мүнөзүбүз көбүнчөсү бир аз азыр биякта шаңдуу болуп атабыз. Эми кинолорго аткарым келет да, жанакындай Джейсон Стэтхэм бар го, ошондой мындай боевик, более экшен фильмдерге ушундай
Урматтуу жайсан, эгерде көрүп аткан болсоңуз, Нуртилек сиз менен бир тасмага тартуунда кыялданат болуш керек, андыктан байланышыңыз дегенде. Алем азыр болсо оюндарды койгонбуз, чогуу оюн ойнойлу. Асел сонун сөздөрдү сизге акырын айтат, оозун кыймылдатып, аны музыка коюп беребиз сизге. Сиз ал сөздү Аселдин оозунан угуп тапканга аракет кылыңыз. Келиңиз наушникке кулагыңызга салып алыңыз. Өзгөчө оюн десем дагы болот. Ооба, ошондой. Даярсызбы? Даярбыз. Музыканы коебуз, музыканы койдук биз. Каттырагы? Айта бер. Кандай жакшы? Я. Огулба айтат, а? Ооба. Самын. Самын. Сагыз? Самын. Самын. Азаматсыз. Жакшы. Кыяк. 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 Варианттар кыяк. Айта бер оюңду. Кыяк. Кыска. Макул, кийинки сөз. Арзу. Арзу. Ал сулуу. Макул. Арзу. Суу. Арзу. Кийинки сөз. Нур тилек. Нур тилек. Нур тилек. Варианттар. Нур тилек. Тилек. Нуртилек. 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 Варианттар. Кайсы сөзгө окшошуп атат? Макул, кийинки. Сагыз. Сасык? Сагыз. Кайра катууга ой болду. Алты. Ат. Алты. Ат. Алты. Алты. Алтын. Алты. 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 Туура. Акыркы сөз. Кийиз. Кыз. Кийиз. Кыз. Кийиз. Жигит. Кийиз. Кийиз. Мит. Кийиз. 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 Вариант. Би. Тилекке каршы канча сөздү туура тапты? Самынды туура тапты. Алтыны тапты. Алтыны тапты. Тилекке каршы кыяк, арзу, нур тилек, сагыз, кийиз деген сөздөр табылбай калды. Куттуктайбыз, наушникти кое берсеңиз болот. Кандай оюн экен? Биринчиден оор экен. Анткени оозунан билинбейт, э? Билинбейт экен. Бул жакта да музыканын аябай катуураак музыка экен. Оюндун шарты ушундай болчу, атайын угубай турган музыка коюш керек болчу. Мынакей карьера тууралуу кеп кылдык. Биздин мурда жакшы темабыз бар болчу, карьераны же үй бүлөнү тандайт белеңиз деген. Дал ошол суроого жооп бербейсиңби? Карьера эгерде укмуштудай роль же болбосо үйлөнүү той. Мындай болот да, азыр жашым 25. Дагы 30 жашка чейин убактыбыз барго деп ойлоп атам. Анткени биринчиден карьерабызды тургузуп алган оңго деп ойлойм. Анткени үй бүлөлүү болсоң бир аз бат кете албайсың да. Үй бүлөлүү болгондо эле үй бүлөнү ойлоп үй бүлөнү караш керек, алардын да көйгөйү жоопкерчилик аласың. Анткени бир башты аласың. Ошол үчүн бир аз кое турабыз го дейм үй бүлөнү. 30 жашка чейин аябай аракеттенип азыр карьерабызды түзүп алгандан кийин анан үйлөнөбүз го дейм. Бирок бир жери бар да. Буйрук деп коет кээ бирде, балким өзүбүздүн адамыбызга жолуктуруп калабыз, ошондо балким үйлөнө алышы мүмкүн. Албетте. Кудай таалам кандай жолду бизге берип койду эч ким билбейт өзүнөн башка, андыктан ким билет э? Ниетиңизге жетиңиз, сиздин да карьераңыз алдыга жылсын демекчибиз. Буйруса, сизди балким Голливуд кинолорунан да көрүп калабыз э? Кудайым буйруса. Бүтөбүз Нуртилек, келип бергениңиз үчүн рахмат. Бүгүн бизде конокто жаш актер, билимдүү актер десек болот. Нуртилек Жапаров, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Кино бу же сериал бу деген темада кеп кылып атабыз.